Россияда такси жаатында иштеген мекендештер, ошондой эле доставкада иштеген мекендештердин карталары блок болуп, реестрге түшүп жаткан болсо, эмнелерди кылуу керек? Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Азыркы учурда Россия боюнча мекендештерге рейдтер жүрүп жатат. Эгерде сиз мыйзамсыз выдворение, депортация болсоңуз, албетте биздин юристтерге кайрылсаңыздар болот. Правильно же? Я вам говорил, но вы не можете спокойно сидеть. Вы не можете? Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Таксопарк Парус сиздин документиңизге кам көрөт. Биринчиден сизге трудовой договор жана уведомление к трудовому договору түзүп, Россияда легально жүрүшүңүздү ойлойт. Реестр МВД, выдворение маселеси көп учурда легально иштеп жүргөнүңүз үчүн сизди сактаарын эске алыш керек. Легализация алыш үчүн бардык документтериңерди даярдап беришет. Яндекс трудовой договор көп учурда бербегендиктен, бүгүнкү сиздин тандооңуз таксопарк Парус болуш керек. Эң негизгиси, бул таксопаркты биз өзүбүз юридикалык жактан текшергенибиз үчүн сиздерге сунуштап жатабыз, урматтуу мекендештер. Телефон адрестерин жазып коебуз, урматтуу мекендештер, байланышыңыздар. Приготовьте документы. Документы приняли, да, уже? Да я не могу. Алан, написано щитовая, у них хрена не щитовая. Включите свет. Можно собака? Пускай посмотрит. Знает этот. Полностью скажите, полностью. Мне неинтересно с ним общаться. Все, я назвал свои данные, доказательства. А это легально? Что? Фамилия? Ладно. Теперь вы, пожалуйста, покажите свои документы, чтобы мы посмотрели, установили вашу личность, и что вы находитесь на территории Российской Федерации законно. Вы мне их не показали. Исполнение законных требований сотрудника полиции до 15 суток ареста влечет за собой. Поэтому
Документы покажите свои спокойно. Дайте дистанцию, пожалуйста. Ваши документы проверят, мы их не забираем с собой. Мы проверим документы, все, потом можете спокойно отдыхать. Давай, спокойно, не понимаете. Успокойтесь. Я спокойно. Я не умею пить, значит... Трогай мне руку. Успокойтесь. Нет, Спокойно. не трогай мне. Не трогай, сволочь. Так, вы руки сюда дайте. Не трогай меня. Руки сюда дайте. Вы же не можете спокойно сидеть. Я вам сказал, 19 при в отношении вас будет составлено. Правильно? Правильно же? Я вам говорил? Но вы не можете же спокойно сидеть. Вы не можете? Баштапкы төлем жок. Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Biz sunuştayбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7926 826 0822, +7965 311 53 51. Planeta 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.